Егер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Айлардын бир айларында, күндөрдүн бир күндөрүндө айчүрөк дүкөнүнүн жанынан жүдөө карыя оролгон кагаз берди. Казал бар деп бул каттын түрмөгүндө мен муну зарлап жаздым. Тагдырымды каргап жаздым, ырдасын деп сагарынап жаздым. Көздөгү жашым, көкүрөктөгү датым, бирок айтылбайт фамилия атым деди. Ээм барып окусам мазмуну төмөнкүчө экен. Мындайча менин баяным, бир эле эркек төрөгөн аялым, болбурап өсүп жоош болду. Аскерден кийин окубайт, же бир иштебейт, ар дайым колу бош болду. Арбытты жолбун досторду. Ошентип жүрүп бир кыз менен үйлөнүп алышкан, анан шаарга кетип калышкан. Бир уул бир кыздуу болушту, каттабай да коюшту, сурашып коюп жүрүштү алыстан. Кемпиримден калдым айрылып, кейидим мөгдөп кайгырып, ошондо зорго келишти кайрылып. Жалгыз калдың, колубузга баргын деп тамымды, малымды саттырып, отумду өчүрүп шаарына көчүрүп алган. Акчам түгөнүп алдан тайганымда келдим мага тиртеңдөөчү болду. Уулум мага болушуп аялына үрпөңдөөчү болду. Уулум жокто келиним, несчастный сакал, сволу чынакал деп килтеңдөөчү болду. Уулум түнөрүп жүрүп, аргасы түгөнүп жүрүп көп ичип кетти. Акыры түбүнө самап ал жетти. Каралдымды арак алып кетти. Кайгысы карегимди жарып кетти. Азалдын башы армандан ай кайырчы чалмын сандалган. Бактысыз пендең экемин го байкасам теңдүү чалдардан. Арманду болдум көчөдөң адашкан иттей сандалган. Залимден өткөн келиним ай зар канам үйгө баргандан. Улантсам мындай баяны да уулумдун жаңгы аялы. Бир айга аза күттү даңы бузулду такыр аягы. Кайтигер жүргөн жан болдум кайната болбой баягы. Балам деп акыл кеп айтсам башыма тийди таягы. Кызы да тартып энесин да кыйытып ачуу жемесин. Тогузду бүтүп таптакырда токтотту окуу кемесин. Ээм калса үйгөң алып келет ээрчитип да бир немесин. Алмадай кездем бузулду акчага сатып денесин. Баласы болсо сомодой да байралып үйгө жолобой. Окубайт же бир иштебейт да өнөрү киши тонумой. Таштамак белең анысын табылып жатса сомогой. Жашынан бор баш көсүп жалдырап тиктейт молодой. Кыргызча билген тили жок да кыргыздай болгон дили жок. Согушмай ичпей өнөрү да соо келген бир да күнү жок. Жагынын эти түйүлүп жалдырап тиктей түнү жок. Жалынып ыйлап турсаң да жакшылык кылар түрү жок.
балдарым мага тукуруп да бакырып келин кутуруп көгөрө түшү берини да көзүнөн жанын учуруп тамагы булуп кум сарып тануусу калып кысылып такылдап айткан сөзү бул тап берип мага жулуну жетүүчүң ажал жетти деп да кетүүчү балаң кетти деп апсыйбай жоголсу болуча азабың сенин өттү деп үйүмдөн кууба деп айтсам үйүңбү ушул деп күлөт үйүнөн сүйрөп чыгарган үчөлөп туруп тепкилеп көңүлүн сурар адам жок да көчөдө калдым амал жок багышка жанды карч уруп да баштагы кубат чамам жок мусапыр болсоң жериңде мындан бир өткөн жаман жок байкуш деп мага боор уруп башымдан сылар заман жок кир болду денем кокоштой да кийимим майлуу токоштой өкмуштум болуп чилдеге да көнүп да калдым топоздой кайгыдан өңүм томсоруп караган көзүм кошоздой кайдадыр үмүт жете деп кайрат бир кылам бошонбой вокзалдар болду жатагымда башымдын ичке катамын далай бир көрүп куугунтукта дайында болду атагым каңгырап байкуш куубашым кай жака барып батамын дин дароо болуп көчөдө деп турсам кайда жатамын заңкайган тогуз кабаттамай жанынан өтүп бараткам белинен тиштеп баласын да бир мышык келди нарактан подвалга кирди жүгүрүп бир азга болдум караптан аллага неден жаздым деп ай айвандын жолун караткан артынан бардым акмалап да абайлап аста сакарап мышыкең коргоп балдарында мыйолоп менден жалтанат айбанда болсо эне да айбатым кылып жасканат калыңдап салган бурчакта кордондор жатат катма кат чык деди калга катталдан да чочуп да кеттим шашкандан бериле басты бир жигит да бетимде тырык так баскан калтырак басты денемде кайыккан жандай ак кардан чыйпылдап аткан чычкандай чыга албай калып капкандан акшыя тиктеп түрүндү да ал бала мага үңүлдү караса тике көзүмө да калтырак басты түрүндү там таңдап атып түшүнтүм талаада калган күнүмдү көргөзүп мага бурчакты көрө бер деди күнүмдү ал жерден жайым табылып да алдыма кордон салынып кубанып жатар жерим бар да кудайга коем жалынып
балдырап чети сегизи, бас албай буту чалынып. Эркеги кызы аралаш, эшиктен кирдо жабылып. Кимиси эмне сатканын да, кимиси канча тапканын. Бирөөсүң айтат мактанып да, бирөөнү жыга чапканын. Турганда бирөө байкабай, тумагын жулаг ачканын. Бир айтат алган акчасын, бирөөнүн тилип каптанын. Ыстакан улам кагышып да, ичишти эстен танышып. Маймылдай болуп жабышып да, айгырдай болуп алышып. Канчыктан бетер кабышып, камандан бетер чалышып. Кыйладан ким бардыгы, калышты эстен танышып. Айтпаймын анын нүңгөсүн да, андайды көзүн көрбөсүн. Айбандар кылбас жорукту да, адамга кудай бербесин. Тигилер жатса жанында, кирүү да болсун көрдөсүн. Көзүңө жара чыккырлар, ичиңе жылан үрдөсүн. Түкүрдүм бар шерменде да, түн жармын ой бергенде. Жүрбүрүп чыдып акырында, жөнөдүм окшоп мергенге. Жашагым келет дагы эле, жанымды кыйбай өлгөнгө. Тагдырым тайса шатыдан, табылар бирөө көңгүнгө. Тагдырым тайса шатыдан, табылар кыргыз көңгүнгө.